Улуттук баш кийим кийип, колдоруна желек кармаган жаштар Кыргызстандын мамлекеттик туу кабыл алынган күндүн 23 жылдыгын белгилешти. Ушундай желегим мен ар күн сайын эле кармай бербейм. Бүгүн кармаган үчүн абдан сүйүнүчтөмүн. Туубузду ар дайым биз көтөрүп жүрүшкө даярбыз. Мен желегим өзүмө жагат. Биз Кыргызстандын уулдары, Кыргызстандын адамдары патриотпуз. Акцияда улуу муун жаштарга кыргыз элинин басып өткөн тарыхын да айтып берди. Негизги максаты жаштарды патриоттуулукка, эли жерин сүйүүгө, эгемендүү мамлекетибизди даңазалоого багытталган иш-чара. Белгилүү ырчы Гүлнара Тойгонбаева дал ушул күнү кыргыз желегине арналган асаба турна клип тартууда. Туу күнү аймактарда дагы белгиленди. Жалал-Абад жана Талас облусунун тургундары калпак күнүн кошо өткөрдү. Канча гана кылым өтсө, канча мезгил өтсө дагы, кандай шарттар болсо дагы биздин туубуз сакталып, бүгүнкүгө чейин биздин мамлекеттүүлүгүбүз, улутубуз сакталып келгени мына буда бекерден эмес болуш керек. Кыргызстандык мен деген атуулардын баардыгына жүрөгүнөн орун алган бир жакшы бир майрамдардан болуп атат. Легендарлуу парламент 1992 жылдын 3 мартында мамлекеттик тууну бекиткен. Анда парламентте көпкө чейин талаш тартыш болуп, жыйынтыгында азыркы желек кабыл алынган. Эгемендүү Кыргызстандын алгачкы туусу өкмөт үйүндө көтөрүлгөн. Байрактын авторлары Эдил Айдарбеков, Бекболсун Жайчыбеков, Сабыр Иптаров, Жусуп Матаев, Маматбек Сыдыковтор эсептелет. Туунун кызыл түсү эрдиктин жана тайманбастыктын символу. Ортосундагы күндүн элеси бейпилдикти жана байлыкты чагылдырат. Ал эми күн нурунун ичиндеги түндүк үй кутунун символу. 40 нур байыркы 40 уруунун биримдиги. Жаркын Жилдиңбаева, Алмаз Нурманбетов, Коомдук 1 канал.